Қызығы, бұл жашта бардық нәрсе ойынға ұқшаш. Жашуғы мәне бербегеніміз менен, жашу бізге өте көп мәне береді. Ар бір қылғаныңызға жол береміз. Ал емес, ар ойлынғаныңызға. Бүрені өте оңой сүйіп қаламыз. Сүйіктіңіз үшін жаныңызды бергенден аянбаймыз. Бұл болса қанша кіші мектептегі сүйісін естейді. 5 жыл өтпей жатып, аны есімізден шығарамыз. Атын естей алмай қиналамыз. Бір уақыттарда жас екеніңізге қарамай, бізді сүйген жоқ деп, же болмаса башка бирөөнү сүйдү деп өлүүнү ойлонот элек. Кыйынчылыктардан корксок, ойногондой бекинет элек. Кумдан үй ойногондой жасаган нерселерибизди бузуп жатабыз. Негизи жаш балача оюн ойноп жатабыз. Оюнда жеңилсек да, оюндан чыгып калсак да, аз убакыттан кийин оюн жаңыдан башталат. Кайра кошулабыз. Жашоо да ушундай деп ойлойбуз. Эгер жеңилип калсак, оюн бузулуп жаңыдан башталат. Биз токтогон жерибизден улантабыз. Болбосо жашоо деген оюн кайра-кайра башталбайт. Эрежелерди буза албайбыз, алмаштыра албайбыз. Же ойнойбуз, же сыртта калабыз. Жашоодо ойноп жатканда эң кичине катабыз бизди чыгып коет.